ушу сиздердин жерге өзүбүздүн элге мынакей аман эсен келип алдык биринчи сапар ушу азыр балыкчыдан болду кийин чолпон ата азыр сиздерге аллах таалам берекесин берсин кудай таала көп нерсеге кадыр зат экен мурда эс алып келет элек боз териге азыр эми кудай таалам илимий сапар менен саякаттатып даават сапары менен эс алып алып келип атат аллах таалага ушул күндөргө шүгүрлөр болсун баарыңыздарга аллах таалам береке берсин атайын ушул алланын үйүнө ә, бою кичинекей каз таксырды угуп иман дашалы, сабак болсын деп келдіңіздер, қадамдарыңыздарды бекем қылсын, кудай таалам үй бүлөлүк үммөттүк деңгээлде бақыт берсин сіздерге. аллах ыраазы болсун урматтуу жамамат бисмиллахи рахим Мейірімді, райымды жаратқан алла тааланын аты менен баштайлы баардык мактоолор даңктоолор жаратқан алла таалага болысын салам салаваттар сүйүктүү пайгамбарыбыз мухаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламга болгон болсун сіздерге рахмат аталарым ағаларым аллах таалам эки разы болсын дамылам дамам өзгөчө сизге рахмат устаз бізді тосуп алып элди ушул ұйыштырып азыр оңой емес еме ата бабаларыбыз жаз жарыш күз күрөш ошондой эмгек тытынып аткан учурда да келип бергениңиздерге аллах таалам разы болгон болсун аллах таала бул ааламды жараткандан кийин адам баласына акыл эс берип ошол акыл эсти ойду калчап ой тұтып санаа бағып, адам бұл ағлам бойынша Бұл ағлам өзінен өзі жаралды өзү жоқ жокпу жаратуучусу барбы адамдын бул жашоодогу максаты кандай деп ошолорду тескеп ой жүгүртүү үчүн адам баласына кудай таалам акыл эс берген акыл эс ушунчалык кудай тааланын берген эң чоң белеги аалымдар акылга аныктама бергенде айтат бул ақыл құдай тааланын пенде баласына берген құпия сыры аны эч ким изилдеп түбүнө жете албайт дейт да бүгүн медицина өнүккөн ошол батыш өлкөлөрүндө деле акылды толук изилдеп зерттеп акырына чыга элек элестетсеңиз кудай тааланын пенде баласына берген эң баалуу дагы анан купуялуу дагы сыры мына ошол акылдын артында ақылдың жардамы адам баласы жашоодогы зарыл деп эсептелген маанилүү деп эсептеген нерселерди өздөштүрүп үйрөнөт дейт акыл берип акылды жалгыз таштап койбостон алла таала пайгамбарларды элчилерди ыйык китептерди түшүрдү анткени адам өзү жаратылынгандан кийин албетте адамдын ичиндеги акылы деле жаратылынган да адамдын акылы деле жаратылынган қандай эле адам чектелген күч кудурети алсыз чектелгендей эле адамдын акылы канчалык бир купуя сыр болбосун кудайдын бир берген инсанга нуру болбосын мунун деле бүтө турган чеги бар экен адам баласы өзі акылына сүйөнүп ташталса жашоодо адашып кетет экен кээ бир пайда деп эсептеген нерсеси акыйкатта зыян болуп зыян деп эсептелгени пайда болуп калат экен ошол акыл берип эле кем чонтой жетимсиретип койбостон тайсалдатып жолун жоготуп аллах таалам ыйык елші пайғамбарларды жөнөткөн экен да әрбір пайғамбарларды өз коомунан өз жұртынан жөнетіп адам атауыздан баштаса алғашқы элчилик пайғамбарлықты ақырқысы сиз менен сүйікті пайғамбарымыз пайгамбарыбыз кыяматтрдеги қияматтағы үміткеріміз мухаммед мустафа саллаллаху алейхи васаламды пайгамбар кылып жөнөттү ушунчалык тарбиялап ушунчалык көсөм кылып даанакер кылып барлық төрт тарабын төп қылып инсандардын ичинде толуктукка жеткизген пайгамбарларды мухаммад саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарды акыркы жөнөттү дагы адам баласына бүт жолду көрсөттү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адам кантип адам болуп кудайдын астында момун мусулман болуп жашаш керек мындайча айтканда тоодой нерседен ийне жипине чейинки майда нерсеге чейин үйрөтүп кетти ажаатканада адам туура муктаждыгын өтөөдөн баштап алла таала менен кандай байланыш кылыш керек жашоодо кандай маңыздуу болуш керек деп бүт нерсени үйрөтүп анан акыркы жыйынында сахабалар менен көрүшкөнүндө мен силерге динди жеткирдимби аманатты мээнетти жеткирдимби ооба жеткирдиңиз үч жолу кайталагандан кийин а көңүл бургулаушул жерде күбө болуп менин сөзүмдү уккандар кийинки укпагандарга жеткизсин деп аманатты сахабаларга ыйгарып жүктөдү сахабалар ал оор жүк аманатты сезініп кээ бирлер үйүнө дагы кайта албады арткасына кылчайып карабастан ошол дүйнөнү кезип сиз бизге динди илимдин мээнеттин дааваттын ушул чырагын жандырып жеткирди да андан кийин пайгамбарлардын мураскору болгон аалымдар бизге илимди жеткирип берди ошол карасаңыз аллах таалам кітептерді китептерди пайғамбарларды адамға екі екі кол бергендей эле бұл туура жол хидаят моул иман моул адеп ынсап моул туура түшінік моул деген пайғамбардың мейнеті дағват моул деген илим білім моул шамшырақ деп жақсы нерсені көрсетіп баяндап берді өз тілінде пайгамбарыбызм тілінде кейін жаман нәрселерді да баяндап берді арақтың арам экендиги зинаның киши өлтүрүүнүн ата энеге ак болуунун кудайга шерик кошуу пайгамбарыбыз сүнөтүнө жүз бүт арам нәрселердің баардыгын туура эмес баатыл нерсени баяндап берді а қырғызда біз сөз баққан илгертеден шариятка мойын сунган калк екен таза қарманып ата бабаларыбыз жаман айтпай жақсы жоқ деп демек азыр биз айтып жатқан жақсы менен жамандын бірінші кезекте жамандан кутулушубуз керек екен да біз канчалык жамандан құтылсақ, біліңіз жақсылық өзі келеді екен жақсылықты қылған жақсы қылыш керек бірок жақшылықты қылып жатып біз жамандықтан тыйылбасак бір күн барып жақсылығыбыз түгеніп жамандық алмашып кетет экен мына дәлелі әрбір ар сөз шариатта салмағы бар жөн эле айтылынбайт мааниси бар деген чоң китеп бар эки томдық туркияда басылды көп өлкөлөрдө басылды араб өлкөлөрүндө айтат экинчи томунда кудай буйрган буйруктар бар бир мисал намаз кудай тыйган нерсе бар мисалы киши өлтүрүү мисалы бузукучулук кылуу ала жип аттоо зина кылуу ата эненин тилин укпай ошо окшогон ар кыл бузукулукчан бул жерде кудайдын буйруктары намаз орозо зекет жанагы китепте ха айтып атат шариат алла таала жана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи васалам биринчи кезекте құдай тыйған тыюуларга ушунчалык чоң маани берген деп атады андан кейін анан құдай бұйрықтарына маани берген ошон үчүн аятта хадистерде дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат хадистебул хадисти имам ибн мажар рыаят кылат мен бір нәрсені бұйырсам мойын моюнсунгула ілім алғыла деп жақсылыққа буюрсам қолыңар жеткенінше кудуретиңерге мындай абалыңарға жараша мүмкүнчүлүгүңөргө жараша оны аткаргыла деп атат кылгыла калтырбагыла бирок ол жерде мүмкүнчүлүгүңөр жеткенге қайсы нәрседен тыйсам толық тыйылгыла дейді күчүм жетет жетпейт азыр карманып турайынчы кийин таштайынчы эртең бүрсүгүнү деген шылтоо су кечпейт деп отып толық тыйылгыла арамдан деп атат да құдай тыйған нәрселерден тыйылууга аракет кылгыла толық түрде деп атат қарасаңыз жана ата бабалары ушул хадистерді аяттарды жыйынтыктаган екен да баягы жаман айтпай жақсы жоқ. демек жамандан құтылмайынча арылмайынча жаман сыпат өнөкөттөн жақсы нәрсе жукпайт екен бізге құдай ушундай жаратқан екен. Бір арамдан құтылсақ анын орды құтылғандың өзі адал болып есептеледі екен елестетсеңіз бир арамдан кутулуунун өзү адал болуп эсептелет экен да субханалла ал дароо адалга айланат деген сөз экинчи бир сөзүндө ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дейт мунун түз мааниси эми оору өтмө мааниси адамдын ыйманынын оорусу болуп атат адам ошол жаман өнөкөт оору менен кесепет менен алып урушуп күн сайын ошону жойбосо бул барып барып дартка айланат анан барып барып зил зил дегени көкүрөккө табиятка айланып адамның жүрегін қара так басып анан анын табиаты шайтан жинден дагы жаман коркунучтуу табиятка айланып калат екен да адам бір күнөө кылат жүрегіне қара так басылат иман чымырайт беті чымырайт басын уялат денесі қалтырап титиретет демек ал күнөні биринчи ирет кылып атат зина кылып атат кудай сактасын киши өлтүрүп башка кылып атат денеси чымырап ал дене андай нерсеге көнгөн емес ал ал арамды кылып дин ошентип егер тообосуна келбей жыйынтыктабай оңолбой дагы деле қайталаса барып барып ал көнүмүш адат өнөкөткө айланат өнөкөткө айланган күнү жүрөктү кара так басат жүрөктү кара так баскандан кийин адам бузулган ошол болот айбандан бетер болот айбандан төмөн болот кудай сактасын тирүү жүргөн шайтанга айланып кетет а жин шайтандын көзгө көрүнбөгөн шайтанына караганда көзгө көрүнгөн шайтан коркунучтуураак экен жана чолпон да айттык далили ең ақырғы сүрөө наас сүрөсү ғой устаздар айтады саид багдаш устазыбыз не үшін құранда эң бірінші фатиха бет ачар альхамдуилахи робб алми ааламдардын тарбиялоочусу жаратуучусу аллага мактоолор болсун деп баштап акыркы сүрөдө миналжиннатина көңіл буруңуз акыркысын адамдар деп бітіріп атат адамдар құдай жаратқан жандықтардың ішінде ең теэжиги моюн сунбаганы билип көз жұмған қалып болған себептен курандын акыркы сөзі да акыркы аяты да нас деп адамдар деп бүтүп атат дейді бұл ааламдагы адамдар үшін арналып жасалған. баардыгы өз оғында нуғында милдетін өтеп кетіп атат күндүн бир шықпай қалғанын көрбөйбүз жануардың өспей қалғанын гүлдің өспей қалғанын көрбөйбүз качан қиямат болбосо эле шықпай қалбаса баардыгы бұл жалғанды өзінің кызматын так тікелей өтөп атат бір ғана инсан баласы өтөбөйт же өтөсө дагы тийип качып алмакандыгын кылат дейт да анан ошондо көңіл бұрсаңыз могул жерде хае тотоде биринчи томунда жұма намазында айтады пайғамбарымыз саллаллаху аам хадис келет ким жума намаз үч жолу себепсиз үзүрү жок эле жалкоолонуп суу ичпеген шылтоолор менен жүйөлөр менен таштап койсо анын жүрөгүнө мөөр басылат дейт бакара сүрөсүн окусаңыз деле мөөр басылат деп келеткөп аяттардажүрөктөрүнө дат баскан жүрөктөрү көөлөнгөн деп келет Неге десе ошол жерде аалым түшүндүрүп атат имам тахтаби бул жүрөктөрүн дат басты деген такыр жакшылык каалабай калат ал жүрөк дейт жүрөктүн көзү баягы адамды эки көз берген экен да биринчи чындап көз экинчиси өтмө маанд көкүрөк көкүрөктүн көзү аны көрөгөчтүк деп коет экен мына биз бозтеридебиз кыргызстаныбызда даанышман акылман инсандар чыккан мықты акелер шыққан сөз баққан ой баққан ошол акелердин сүйлөгөн аз сүйлөгөн саз сүйлөгөн кылымдар бою сакталып келе жатат эмнеге көрөгөчтүк болгон көөдөн ачык болгон адал болгон жүрөктүн көзү ачылган жүрөктүн көзү ачылганда кийин бир тууган мен азыр көзүбүз менен могу дубалга чейинкини көрө алсак көрөгөчтүгү ачык адам ал тээ тоонун аркасында кылымдарды көрө алат экен да муну фиросат деп коет баам парасат хадисте ошол имам деп келет момундун көз карашынан мындай баамынан этият болгула билбейт деп кыла бербегиле ал кудай берген нур менен баам парасат менен көрөт дейт көкүрөкү ачылганда адам теитиякты көрө баштайт экен да арстанбек буйлашуулу атабыз мыкты инсандар чыгып зилзала зар заман деп көп нерсени акындарыбыз айтып кетпедиби мисалы молдолорубуз ошондо адам баласынын жанагы жүрөгүнө мөөр басылат дегени Тақыр жақсылық каалабай калат екен мындай жүрегі өліп калат деген ушул екен да өтмө мааниде өліп калат деген мындай адамдық кейиптен кетеді момундук кейиптен кетеді жүрегінде жақсылық ал жана көп аялзаты суроо берип калат менин күйөөм дауатқа дааватка чыкчу намаз окучу эле азыр намазы да қалды башкасы да қалды телефон менен ара бапшу ойнойт кырк чашта болып, никесинде жок кыздар менен сүйлөшөт ошол баам парасаттын өлгөнү ошол болот баам парасаттын өлгөнү ошол болады же өзіне пайда алып келбейт же андай болсо үйлөнбөй койбойт шырайдай қызын алып үмітін кор кылып ошонун ошондон кудай бала берді буга канчалар заарканып сұранып балалы болбой кеткендер бар кудай сұранбаса да буга бала берді қазынасынан бұл аталық кылып ошолорго тәлім өтіп тәрбие беріп қолдан келишинче иман менен илим билимге ыктагандын орнына бул ба, бала кыялга болор бала богунан болор албаскы болбос адам кыркында деле жаш да башы ойноп жаш баладай сүйдүм күйдүм деп сакал агара турган куракка келсе да никесиз кыздар менен жазышып жүргөн болот да бул ошол көрөгөчтүктүн баам парасаттын өлгөнү жүрөктүн жакшылыкты каалабаганы деген ошол да буга баардыгы мындай кайдыгерлик басып калат үч күндүк даават мөөнөтү келдиби кырк күндүк даават мөөнөтү келдиби илим алып атабы жокпу үй бүлөсүнүн абалы алып кордолуп қалған жоқ, ата бұға қандай болып барьер болып калат ошон үчүн бүгүнкү айтыла турган баян маселе таалим сабак дарс жамандыктардан сактануу жамандыктын алдын алуу деген маселе болуп шариятта эреже бар ал эреже шарияттан медицинага дагы дүйнөлүк медицина да колдонот бул а сактануу алдын алуу дейт хайру менеайач ооруп калып оору өтүшүп кетип өнөкөт дартка айланып айыккыс илдетке айланып ошондон караганда алдын алып дарыланып койгон жакшы дейт жанагы да ооруну жашырган өлүм ашкере кылат деген ушул бул чоң эреже сыртынан медициналык эреже көрүнгөнү менен жашоонун эрежеси да бул ошон үчүн азыр могул мен алдыңыздарды ачып отурган китеп ушул сүйлөгөн он мүнөт аралыгындагы сөз могул биз окуй турган дубага бул кириш сөз гана болду да бул даярдык болду бул сізге ошо жакшылык жамандык ал жерге алла таала маани берип пайгамбар элчи китеп ушул нерсе үчүн келип атат да бир тууган ушул шарият ушул жашоо адамдын туура өмүр сүрүү үчүн келип атат бир инсандын бактылуу болгон үчүн ар бир адамдын бактылуулугу үчүн ушунча нерсени эми адам кабыл албай коюшу уккандан амал кылбай коюшу бул ырысын тепкендикке барабар болот кыргызда катуу макалдар айтылган ал туурасында от қайдасаң басқа болады басқа болады деп анан оозго албайлы бирок ырысын тепкендикке жатат да ушунча күндүн чыгышы батышы курандажер асмандысиз жер асманды аллах таала силер үчүн жаратты дейт баардыгы инсан баласы үчүн кызматын өтөйт бирок неге инсан негедир алла таалага кызматын өтөбөйт кулчулугун кылбайт пендечилигин өтөбөйт кыска жашоо кыска жашоо көп деле сарптап аткан нерсе жок да бул нерседе кыйынчылыгы жок бул ошол жалаң пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кудайдан сактоо суранган истиада дейт сактоо суранган дубаларынын топтому китеп бул өтө зарыл китептердин бири пайгамбарыбыз салу хм өзү кудайдан сактоо суранган эмне үчүн мындай бул нерсеге адамчы эмне үчүн деген суроону бериш керек баардык жерде эмес эмнеге багымдат эки рекет пешин төрт рекет дей албайсыз алла таала ошентип бекиткен ал акыл жетпесе дагы кээ бир маселелерди өзүн өнүктүрүү үчүн мындай суроо бериш керек да издениш керек эмне үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү масу күнөөдөн тозылған адам болып, кудайдын кароосунда болгон адам болуп туруп көзөмөлүндө сактоо суранып атат үммөтүнө коркуп суранган кербез бул биринчи жооп өзүнө жок коркуп атат экинчиси куранда айтат биз сени ааламга рахмат мээрим катары жөнөттүк деп атпайбы мээрим ушул инсан баласы өз ақылы дени іштеп кетсе дағы баардыгы иштебейт адам ээсинин іштеп кетсе дағы билбейт ал эмнеден сақтау сұраныш керек кыйналып қалбасын деп пайғамбарымыз саллаллаху алейх слам сиз менен бизге сактоо айтып атат азыр ушул дуаны окуйбуз сөзгө аралчы меккеден умар фарук ал макки деген чубак устазда суктанган чоң аалым киши келди азыр кыргызстанда сабак берип жүрөт көчүп курандан билесиз даыа ошол киши азыр мен окуй турган дубаны өткөндө куранда жаздырды да ахматала өткөндө жаздыңыз го сиз отуруп ушул блокнотуңузга кимдин шахваты дейт шахваты дегени көңүл кумары көкүрөктөгү көңүл кумары козголуп делебеси козголуп уят нерсеге баргысы келип бузулгусу келип ушундай бір бұзылғысы бузулгусу келип деген сөз туура эмесго мындай бір бир саамга мындай бір сол тарапқа барғысы келіп кетсе ушул дуаны дуа кылсын құдай тааланы арамдан тасады дейді дуаның таасирин қарасаңыз бұны пайгамбарыбызс х салам сурап атат бул жанагындай ар кандай азгырыктан жамандыктан тасат жаттайлы мен азыр қырғызшасын айтайын ахмет ала сіз қырғызшасын жазып отырыңыз бір барак таштап кетесиз мен атайын шашпай отырамын муну пайда болсун ушул келип кеттик бир дуа пайгамбар бір дуасын оқысақ Бір бир сүннөт болады бір бир сүннөт ошол жерге құдайдың нуру түшет. құдайдың нуру жарықтығы түшкөн жерде береке пайыз Өлім өлүм житим айзаят өлім өлүм ысырап ысырапкорчулук азаят адамдардын түшүнүгү оңолот бір тууганым демек аябай мағына берели ә? уруксат берсе ушундан сабақ кылсак бисмиллахи рахмани рахим Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтып отырады о жаратқан егем дейді жаратуучум о аллахым о жаратқан құдай. жараткан телегейбиз тегиз кудайазыр санап берейин сизге бір нерседен екі, үч төрт беш нерседен сақтау сұраныптыр. сол қолды біз жана туура емес арамға мысал қылып отпадық беле как раз беш манжа беш жамандықтан сұранып, үшін эстеп калыңыз беш жамандықтан сактоо сураныптыр біріншісі О, оаллахым жаратканым эгем кудайым жаратуучум мен сенден кулагымдын жамандығынан сактоо суранам дейт кыскача эстеп калыңыз баягы сактана турган нерсе кулак көз тил жүрөк анан эки ачанын ортосундагы нерсе эки ача кагазга карап атам екі эки сандын ортосундагы нерсе уяттуу беш нерсе экен э кыскача ушинтип эстеп коелу ушул беш нерсенин жамандыгынан сактоо суранам деп атат да кулактын көздүн тилдин жүрөктүн анан нерсенин бул адамдын жашоосундагы эң маанилүү нерселер экен да жерлер сырткы ички сезим болуп демек кудайым мен кулактын жамандыгынан сактоо суранам дейт көздүн жамандыгынан сактоо суранам тилдин жамандыгынан анан жүрөктүн анан арабчасы мына дамларым бар экен илим окуган мани деп эркектин бел уругу айтылат кечиресиз бел уругумду бөөдө ысырап кылып арам жерге төгүүдөн сакта деген сөз бур а бөлөк бир хадисте бул хадис менен байланат да бөлөк бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху х алам айтат ким эки нерсеге кепилдик берсе дейт мындай тыйып екі жағының ортасы сөөгү жоқ тилди айтып атат анан алиги ичер ошол эки жерди тыйса мен адал адамга бейишке кепилдик берем дейт бул тилдин азабы жаман экен да деген китеп бар ата адеп ахлак тасауф жаатында ошондо имам кушайри аалымдардын олия заттардын кудайга жакын инсандардын өмүр таржымалын алып келген сабак окуп устаздардан ижаза алып таң калдык ошончо кудайга жакын олия аалым биз биздин тилде азыр дамылда устаз шейх деп атпайбызбы ошол адамдардын ийгиликке жеткен сыры тилине ээ болгон экен да мындай тилине ээ болгону ашыкча сүйлөбөгөндүгү орундуу сүйлөгөндүгү тил жаман экен бул көбүнчө адамды тилинин кызганчаактыгы ушактыгы туура эмес акыйкат эмес туура эмес сөздү сүйлөгөндүгү тозокко түшөрөт экен да кудай сактасын экинчиси уят жерин арамдан сактоо ал адамдын бир канча үй бүлөнүн келечегин жоқ кылып отпай бір рахат деп бір еркек менен аялдын рахаты деп он мүнөттүк бир үй бүлө бир мамлекеттин намысы кетип атат деп түшүнүңүз да бул бир адам бир аялдыкы эле эмес ар бир адам аба өзүнчө бир аалам болот демек бир адамды бузган бул бир адам адамды эмес көңүл буруңуз бир ааламды бузган болуп эсептелет медициналык тил менен айтканда анын генетика гени бузулду деген сөз ал қандай эне болады ертең андан қандай бала төрөлөт анын могул жердегі ой сен не болды. ал эркектики не болды ал ертең тообо құдай кудай мүмкүнчүлүктөрдү алып келет бірақ не болды кыйрады да келечеги кудай сактасын тообо менен қайтып келуге мүмкүнчүлүк бар үмүтсүздүккө батпасын бирок алдын алыш керек бирөө барбаш керек жеңіл ойлап ана белимдин арам сууну арам сууга колдонуудан сакта деп атат да мына ошону айтып атат бул жердечи кудай сактасын пайғамбарымыз саллаллху алейхи вассалама келіп. алыстан ата артып келдим о мақсатым элчиси максатым тилегим эле ушул сизден илим үйрөнүп динден терең түшүнүк алганы келдим дейт экөө керек мутафаихан үйреніп үйрөнүп мутафаихан терең түшүнүк алуу үшін келдім дейді. бүгінгі күндө көйгөйлер динден терең түсініп жоқтығынан келіп шығып атат да ошон үчүн имам абу ханифа ата кудай тааладан динден терең түшүнүк бер деп дуба кылган экен ушуну да кошуп алышыңыз керек муну да жазып коюңуз астына плюс кылып туруп кошумча кудайым мага динден терең түшүнүк бер бул жана дааватта биз айтабыз го диндин намаздын акыйкатын жөрөккө сал деп ошонун синоними десек болот бул терең түшүнүк болсо адам динди таза булгабай дин таза өзүн булгап албай карманат экен дин таза бирок өзүн мокочо албай шарият менен ойнобой жаман көрсөтпөй туура карманат экен да динден терең түшүнүк алып сізден ілім үйренгені келдім деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам келгендей менин эки екі кармады дейт жанагы адам эки колумду кармагандыгы ул ушунчалык мээрим төгүп аткандыгы жакын адамдын колун кармайбыз го биз жат адамдыкын кармабайбыз ғой ушунчалык маани берип анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам ага ушул дубаны үйрөтүп атат да сен ушинтип айтып жүр кулагымдын жамандығынан сақта деп құлақ кудай таала берген сыртқы беш сезім сияқты ең чоң құдай берген немат жакшылык сый бул тартуулаган орды толгус сый экен да сырткы беш сезим ошол кулак угуу сезімі көрүү сезімі жыттоо сезими даам сезүү төртүнчү бешинчиси кармоо мунудейт акыйдасында акыйда илиминде қарасаңыз угуу көрүү жыттоо даамдоо тил менен кармоо ошолордун ичинде эң эле маңыздуусу эң маңыздысы құлақ менен көз деп жатпайбы ба деле ар бірі керекті бірақ эң маңыздууарма құлақ менен көз құлақ укпай құлағы азиз дүлөй деп айтпаңыз құлағы азиз болып қалғанда қандай нематтардан қалып кетип атат бир тууган сиз менен біз ушунча сөздерді угуп атабыз ушунча сөздерді угуп атабыз канча азыр қияматқа жақын могу ауада не деген не деген байланыштын қатмары күшті адам мындай ақылға салганда медицинаның тілімен адам ошоны көтөрө албай волна толқындарда өліп калыш керек екен да құдайдың бар екендігін құлақ менен таанысаңыз болот да ошончо ар кыл толкундардын ичинен бизге керектүү үндүугузуп зыян нерселерди угузбай койгонун карасаңыз эгерде кудайдын мээрими болбай зыяндуу нерселерди угузганда адам үндөрдөн эле үрөйү учуп жүрөгүн үшүн алып өлүп калмак дагы кудай тааланын мээрими бул дүйнөнүн сыноо экендиги кабыр азабындагы адамдардын азабын уктурбаганы да пайгамбарыбыз саллаллаху алехи вассалам бул хадис мишкат имам тибризидің мишкат китебинде е ешек качырып мініп келе жатқанда мөңкіп кетті кабырстандын арасынан айтты демек ешек мүңкүгөн азапты көріп аткандыгы чоочуп кетті бул азыр периште келип кыйнаганда үнү угуп эми биз жаман нәрсені айтпайбыз кудай сақтасын айтайын деген нәрсені пайгамбарм хадисинин акырында бұл не болды бұл экө жакында эле эмнеге экөөнүн бирөө чагымчылык кылат эле эки элди уруштуруп иншаалла боз тери эли кыргызстанга кудайым буюрса элдештирген мықты жағынан қана таанылыш керек анткени құдайдың берген береметі көлдүн жанында турабыз кудай таалам жақсы жағынан таанытсын жаман жағынан емес жанагындай қарғашалы оқиялардан емес илім менен билим менен мықты абдулла шейкке окшогон дааватчылары менен ар кесиптин ээлери менен мамлекетке салым кошуп көтөрүп аткан үммөткө жардам берип жатқанды биз азыртадан чара көрүшүбүз керек бир тууган карасаңыз азыртадан чара көрүшүбүз керек кулак анан айтып атат бирөөсү ошондой чагымчылык кылат эле экинчисичи заарасынан тазаланбайт эле маани бербейт эле издин жага кирип чыкканда барып жалбырақты сындырып келді да жанагы талды көчөттү анан сайып койду бул экөө тасбих айтат кудайдыулу ай куранда айтып атат ар бир тирүү жандык кудайды өз тилинде даңктап туратбиз алардын тасбихин уга албайбыз уксак да түшүнө албайбыз хал өз тилинде алла тааланы мактап атат бұл экөө құрғап соолуп қалғанша чейин тасбих айтады анан а тасбихтин урматына бул экөөнүн кабырындагы азап жеңилдетилет ошон үчүн аалымдар курандын собу жетет дейт да жанагы тал көчөттүн собу жетип атса тасбих алланын сөзүнүн соуы жетпейби жетеді керек болса ошо масхаб армаман туугандар чоң имамдар да айтады жетеді деп анан айқырында айтады бұл абыр азабын угат адамдар бул баардык жанды угат инсан инсан менен жиндерден бөлөк уга албайт дейт да кудайга шүгүр дейли да ушул кулакты берип керектүү толкунду угузуп керексиз толкунду угузбай койгонуначы бул кудай тааланын мээрими эми ошон кудайым бизге үндү фильтрлеп тазалап туура коюп берип атса биз дагы ичке киргизе турган информация маалыматтарды талдап тандап угуш керек экен ушак ушактоо сүйлөө менен болбойт угуу менен дагы болот сиз сүйлөп аткан жоксуз ушакты бирок ошону кулак төшөп кызыгып ээликтеп ээрчип угуп атканыңызга кулагыңыз менен күнөө таап аткан болосуз кудай сактасын сиз эмес эми негизичи жерде ошону айтып атат да кудай таалам кимге ушул кулакта угуу сезимин берсе ал уят сөздөрдүн арамдан тилин куранды баштан аяк угуп чыктыңбы дейт куранды баштан аяк жөн эле угуп чыктыңызбы угуп дейт коюп күнүгө угуп чыктыңызбы Алланың элчиси расулуллах саллаллаху алейхи саламдын насааттарына кулак төшөп ба атаңыздың насааттарына кулак төшөп уктуңузбу дейді, да бұл жерде аятта ошаны айтып атат кулакты өзгөчө угуу сезимди кудай ұққанға тыю салған арам нерсеге іштету бұл ошол құлақтың жаманшылығы болады бұның түрлері көп ушак мысалы ушакты угуу ушакты сүйлеген адам менен шықпай ұып отырған адам бирдей эле күнөө табат дейді баягы кыяматта шылтоо болбойт экен да суу кечпейт экен эй кудай мен ұшақтаған жоқпын ғой жанында мындай эле угуп отурп жок өтпөйт экен угуп отурган бул шерик анткени уккан кулак болбосо кім ушак айтады элестетиңиз жалғыз бөлмөгө отырып алып ушак айтып атканын бирөөнүн эч ким жок кимге ушак айтат уга турган адам болуш керек да үшін демек ал ошо шериктешип атат кудай сактасын караңызчы бул ушак ушак кулактын биринчи күнөөсү экен екінші күні ушактыкы тажасыз дейді ким эмне деп атат эмне кабар деп адамдын кемчилигин тыңшоо да адамдын кемчилигин тыңшоо куранда аллах таала айтат ау кулагыңарды жанагындай кылып делдейтип арам нерсени укпагыла адамдар эмне деп атат деп укпагыла дейт азыр адамдын өзүнүн келечеги кең телегейи тегиз болгонсуп бирөөнүн эле жаман кабарды уккубуз келип калды да жаылыктарды ачкан күндө деле эмне болуп кетти кокуй деп ачып атпайбызбы ниетти карап коюңуз ошон үшін жоқ жақсы нәрселерге толтырушыбыз керек екен құлақты адам жақсы нерсеге кулак толтуруш керек екен да үчүнчү арам музыкаларды угуу арам нерсеге алып барған. жаман зинаға түрткен нәрселерді угуу да анан құлақтың жаманшылығы оға тұрған тура емес үндү укпай коюуу құдайдың сөзін пайғамбарымыз сөзін укпай қою бул арамға кіреді екен анан көңіл буруңуз мазлум! жапа чеккен адамдын зыянга учураган жапа чеккен адамдын дагы арыз дооматын укпай коюу бул дагы кулактын жамандыгына кирет экен кыяматта сурайт экен колуңдан эч нерсе келбейт сурайт эмнеге могу мазлумга мазлум деген жапа чеккен адам зулумдукка кабылган адам эмнеге могу жапа чеккен адамды укпадың жардам бербедиң дейт да кудайым пенде айтат менин кудуретим жок эле жардам бере турган дегенде угуп коюуу жардам эле дейт экен да угуп коюу жардам эле кейде кейбір бир арманын отырып ұғып коюш менен бүгінгі күнде психологтар эмне кылып акча табат бирөө келип арыз муңун айтат күйөөсүн жамандайт ұғып коюп эле акча алып коет ошол билесиздерби психологдордун ишин угат деген ичиндегисин төгөт бир эки анан бир эки насаат айтат болду биз башкаларды эмес туугандарды балдарды угуп коелучу аталарым мен аталарым деген аталарым айтып аткан жокмун агаларыма айтып атам жаш үй бүлөгө бул кишилер угузуп жетти бизди балаңызды угасызбы тыңдайсызбы суроо мындай ақиқат суроо әркім өзінің өзүнүн могул жерде өзінің ішінде жауап берсін мен баламды кызымды угамбы элестетиңиз жатасыз сөрүдө керебетте көлдүктөр любой сөздү эме кыргызчалап алабызго кроватта керебетте жатабыз телефон чукулап атабыз уюлдук телефон менен алекпиз кызыбыз кирип келди сөзүн уктукпу деген суроо балабыздын сөзүн уктукпу келинчегибиздин сөзүн уктукпу сөзүн уктуку дегенде баш ийип кеттик эмес анында айта турган тирүү жан да же ал бізге робот па тирүү жан ал баарлаш керек угуш керек борончу айтып атпайбы аялдардың күнүмдүк запасы қанша мың сөзі бар екен ұқпаса болбойт екен деп жашоо жеңіл болуш үшін деп баланы угуш керек мейли ал тамаша тамашасы менен баланы уга керек бала менен баарлаш керек ошол уа турган сөздү қалғанда калганда дейт да біз би бирөөнү эле түсініп атабыз балабыз мазлум болып қалды да ата эне менен баарлашпай калды келсе төркүйге үйгө сөз укпайбыз анан ертең бирөөнүн баласы тың шықса біздің бала шалпайып жүрсе ачуубуз келіп арданабыз да куру намыска не баланчанын баласындай болмайсың баланча уағында баласын ұға билген баланча уақыт ажыратқан оқытқан сіз телефон менен алек болғансыз телефон кеше да бүткөн емес? бүгін да бүтпөйт өліп кетсеңіз да бүтпөйт ал билип ал баласын ұққан ал мээнет қылған ал бул жоқ қой баласын бар апаңа бар неге аял жандуу болып кетті біздің еркектер? неге еркектен еркектік бедел түшіп кетті ата могуну математиканы чечип бериңизчи бар апаңан сұра. ата моуну алсаң бар апаңан сура апаңан сұра демек билбеген абалда баланы ошондой кылып атабыз биз ошол мунун кесепетин он жылдан кийин көрөбүз да кудай сактасын көрбөй эле коелу керектүү сабактардын илим сабактарынын ушундай даават сабактарын баян сабактарын укпай калат дейт баян сабактарын укпай калат дейт да усман халифачылыгынын өзгөчөлүктөрү деп китеп чыгып калды китеп көргөзөсүнөн египетте китепче экен сатып алып окусам бир аким экен баласы беш алты жашта алыстан жөө бастырып келет экен ордуначы мектеп жок жайкы учурунда илгери жөө бастырып келет экен анан вазирлери жөөкөрлөрү кыжаалат болот экен ул урматту ким эми күн аптап ысыгында мээ кайнаткан аптап ысыктыкта бул балаңызды эмнеге жөө бастырып кыйнайсыз жок дегенде эрнин кашына учкаштырып алсаңыз жок эмнеге жок сизге каршы чыгып аткан жокпуз биз негизи түшүнбөй атабыз эртең балам бир жерге башчы болуп келсе ошо өзүнө окшогон бечара кемпир жесир жетим алыстан үнү жетпей заарканып келет ошондо алардын канчалык кыйынчылыктарды ашууларды ашып келип атканын ошондо бул жон териси менен сезе турган болот дейт ошондо сырттан келип аткан адам кандай кыйынчылык менен келгенин билет деп сабак айтып атат да карасаңыз моул жерде ошону айтып атат да мына нух пайгамбар байкуш тогуз жүз элүү жыл миң жылга чукул менин очким бар бекен э сіз бішкекте сабаққа қатысқан адам бе а эмессизби окшотуп атат окшойм кечиресиз очкимды демейді алла разы болсын айтор мух пайгамбар миң жылга чукул коомуна даават кылып алланын динине жалгыздыгына ыйманга чакырып бирок тафсирлерде келет эми саналуу адам да жүзгө жетпеген сексен дейт баягы тагыраагын аллага тапшыралы жүзгө жетпеген адамдар ыла иманға кіреді ошончо шул элестетсеңиз эмне деген кыйынчылык е қарыған қақпаш чал деп таш болған бетін жарғандар болған алла Тағалаға даттанып арызмуун айтып Құранда айтып атат да алла таала мен аларды ширкте қапырлықты таштап иманға келіп, сен алардың күнөөсүн кечирүү үчүн иманға чакырсам алар құлақтарын манжаларын сөмөйлөрүн құлақтарына салып алат дейді укпайт биз азыр бир бешөөнүн биринчисинде жүрөбүз да кулактын жамандыгынан кулактын жамандыгы ушул булар тигилер нуф пайгамбардын коому кулакты кулактарын жаманга иштетти да укпай қойды мына мен чакырсам алар уккан дейді. қолдарын эле манжаларын салбастан киімдерін чүмкөнүп алышты дейт тоң моюндуг бара текеберчилик қылды жаманшылықта мындай тоң моюндук кылды теэжиктенди деп атады да қарасаңыз акыйкатты укпай кою ушул да кулактын жүрекке берген таасири абдан чоң дейді адамчы бір адам ешмат жакшы эле киши бірок ташматқа келіп бір адам ешматты жамандайды жамандайт ешмат болбоған адам екен. экинчиси келет он адамдан кийин берки көрбөстөн туруп ишенип калат экен да көрпенделикке салып анан келсе эле эшмат жаман адам да мунун көзүнчөчү азыр адамдар ушундай болуп калган бирөө менен жакындашыш үчүн бирөөнү сөзсүз жамандап келет сөзсіз жамандап ал сизди деле жамандап кетеді эртең пайдалангандан кейін сизди деле жамандайт қарасаңыз бұл жерде ошону айтып атат жүрекке таасир чоң уккан адам ишенип кетеді екен да уккан нерсесине ишенип кете берет экен апейнди ошентип балдар сууга кетип аткан екен ей теи жерде момпоз уй бар деп айтып анан өзү да ишенип кетет экен да баардыгы кетип ошондой азыр ушак чындыктын басып қалған заман болды да құдай сақтасын қияматтың белгісі адам дейді адамдын көңүлүн кирдеткен нерсени жашоосун зыянга учураткан нерсени ден соолукка зыянга учураткан акылын карап туруңуз бүгүнкүкүндө адам эмнени угуп калды дейт адам көңүлүн кирдеткен нерсени угуп калды жашоосун бөгөткө учураткан нерсени ден соолугуна зыяны тийген пикирин чачыраткан акылын тоздурган нерселерди угуп калды дейт анан эле зээним начар э кой молдеке кой намаздын сөзүн жаттай албайм жаттай албайсыз да албетте сиздин пикириңиз бөлүнүп атпайбы пикири да болған адам кантип жаттайды. пикир арт бұл өсіп келе жатқан балдарыны ертең тұрмыстан жайлайын ордун тап жоқ жоқ аға қыжалат болбойт булчу Бұл басқа нерсе менен алек азыр казактан чыккан турсунбек кабатов билесиздер бар күчтүү заманбап даават кылат айтады биз мен өзім байқап көрдім дейді біз шығып алып дейді досум экөөбүз дейт байденден баштап путинден бітіріп коебуз дейді дүйнөлүк геополитиканы сүйлөп коебуз дейт бирок колубуздан эч нерсе келбейт өзгөртпөйбүз деле дейт аларга мунун үнү деле жетпейт не эмне эмнеге тиешеси бар аларга анан акырын бир күнү дейт келинчегимдин сөзүнө кулак тийип булар дейт эмнеге көпкө жашайт десем жалаң пайдалуу нерсени сүйлөшөт турбайбы деп коет биз эркектер пайдасы бары жог сүйлөшүп кайдагыбыр бирөөгө нервтенип кыжаалат болуп эле бирөөгө ден соолугубузду кетире берет экенбиз дейт да алардын келинчегимдин сөзіне кулак түшөп қалсам ей сен жанагы салатыңа нені кошосуң че то меники окшошпой атат деп үй бүлөгө пайдалы нәрсені сүйлөшүп атат дейді да карасаңыз биз дагы дүйнөбүзгө акыретке пайдалуу нерсени сүйлөш керек бір туугандар бул жерде ошаны айтып жатат да адамның пикири чачыранды болады дагы көңүл бур көңүлдүн кир дегени ден соолукка зыяндуу нерсени угуу адамдын ыдыратып ой чачкын қылғандардың баардыгы келіп-келіп, адамды ибадаттан тосот дейді. Қырғызстанда бір интрига бола калса телефондан шықпай, намаз қаза болған тақсырлар көп улак болып кетсе намазын кейін қазасын оқып көрөм деп прямой эфирде көргендер көп түні бойы ufcни күтіп, макгрегор менен хабиб урушат екен, деп тагажут окубайт ошоны көргендер көп мысалы да құдай сақтасын оқудан тузат, мунун баардыгы жашоодо кыйнап түбі медицина алып жақтан екі ооруга чалдыгат дейт құлақты туура емес пайдалану туура емес угуу туура емес информацияны құлақ арқылы жүрекке киргизүү бұл түз байланышы бар да каналдың мысалы могу көлгө сексенден ашык су куйса мен түптің кулунумун түптен су ағып келсе түптен суусу кір болса көл кір болды деген сөз жүрекке кір кылат демек құлақты фильтрлебеген адам жүрөгүнө ағыза беріп құя берип эки ооруга чалдыгат дейт амурот особие дейт нерв орысына чалдыгат дейді жаш туруп нерв бул аялы менен урушат сырттагы нерсенин аялга эмне бар Данышмандар айтқан сырттағы чыр чатакты эшиктин қармағанда таштап тұрып талақ беріп тұр үйге кир дейт үйдө аялдын эмне бар шындап қарап көріңізші аялыңыз амандығыңызды тілеп үйде үйдө отуруп дауатқа шығарып оң болсын деп дұға кылып тамак балдарға өзі жүгіріп жүгүрүп тем более кыргыздын аялдары ушинтип кор болуп кордук эмес го бирок мындай күйөөсү поддержка кылып колдоп койбойт да жүрсө бұл көшедегі бирөөнүн айгай ызы чуусун үйгө алып келип ошону менен үйдүн ынтымагында кетіріп атат да субханалла бұл құлақты фильтирлебегендик нерв орларына ден соолук рак алып барады дейт барып барып неге уақытта береке жоқ дейбиз құлақты фильтрлебеген себептен уақытта береке жоқ құлақты фильтирлебеген себептен уақытта береке жоқ бір туған укпай тұрған нәрсені угуп уга турган нерсени укпай атабыз да <coughs> биз ушул жерден суроо бериши мүмкүн не деген китеп мо субханалла пайғамбарымыз саллаллаху лам эмнеге калган төрт нерсенин жамандыгынан кулактын жамандыгын биринчи суранды деген суроо құлақ көз тилди айтты тіл жүрек жүрөк анан тиги уяттуу жер ошо қалған төртөөн эмнеге биринчи кулакты алдын коюп атат а пайгамбарыбыз салалху салам акылдуу адам ғой ал кісі жөн бір нәрсені алдын қойбайды ғой туурабы алдын койгондун да бір мааниси бар да неге алдын койду десеңиз дейт бул курани каримден үлгі алып пайгамбарыбыз саллаллаху алейи алам кулакты алдын коюп аллах білуші адамдын сыртқы ошол сезімдерін мүчөлөрүн ескертіп эстеп келгенде биринчи кулакты алдын койгон экен да куранда мисалы құдай сілерге көз құлақ берді көз ә, берді деп құлақты бірінші айтып атат анан медицинада улан ажыкем ке колуңузду қоясыз ба мен есімде қалған азыр араңыздарда медик болсо билесиздер баланын биринчи угуу сезими өрчүйт экен да туурабы ачыке туура эле айтып ба мен эсте қалғаным ушул адамдын бала кезінде де эненин түйілдік болып қатып чыккандан баштап кулагы биринчи өөрчүйт да демек бала биринчи угат да ене не деп сөйлеп атат ошон үшін үйгө ушул сабақтан кийин жеткирип баралы ата менен аял бала менен баарлашпаса алты сыпат ыйман таалим өтпөсө бала үч жаштан тили кечиксе ата эне кыйналат туура баласы менен баарлашкан ата эненин балдары үч жашта тили так чыгыш керек болот бир оор эле мандем болуп калбаса сүйлөп калыш керек үч жашта баласы бир жүздөн алтымыш жетимиш сүйлөп калыш керек оюн билдирип а сүйлөбөй атат демек ата дин мээнетин кылбайт ыйман менен эсептешпейт эне деле баласы менен эсептешпейт құлағы бірінші өршіп атса егер бұл маалымат тақталса курсагындагы ене сөйлеш керек эле таалим оқып бериш керек эле куран окуп бериш керек эле ага өз шарт түзүп бериш керек эле қараңызшы аяттарда да ұшынтып атат көптеген аяттарда бірінші ошол эме маселеси кулак маселеси эскертилген дейт экинчиге өттүк эми кудай таалам көздің жамандығынан сақта муну дағы жаттап алышыңыз керек алайнуиту дейді адамның көзі жүректің күзгүсү дейді көздө эмнени көрсөңүз жүрөккө ошол чагылат экен да муну дааватта бизде айтып коет эле жаңы чыгып жүргөндө э таксыр көз ыймандын куруту деп курут баягы мите курт өзгөчө мите курт курттун түрүнүн ичинен соруп жок кылгандай мите курткөз адамдын жүрөгү эмнени көрсө ошол жүрөккө чагылат адал адал чагылат арам арам чагылат эми жаш өтүп калгандар арамга эликтебеши мүмкүн мейли бирөөнүн кемчилигин көрсө да жүрөгүнө ошол нерсе кете берет өзүнүн кемчиликтүү экенин унутуп калат өзүңүздөгү бар, бар айыпты бирөөдөн жаман көргөнүңүз бул ынсапка жатпайт дейт араб акындары өзүңүздөгү бар айыпты кантип бирөөдөн эметесиз туурабы адам өзү тыйылыш керек да биринчи көз дейт шахватты ойгото турган курал дейт адамдын шахбаты жүрөктө көңүлдө болот да ошол карасаңыз муну жана эми бизде илгерки замандарда тезек жагат эмес беле кышкысын билесизби көмүрдүн ордуна бул көмүр деп атат бул көмүр тутандыргыч болот ушул анан арам шахватты көз тутандырат дейт арамга карай берсе жанагы шахват өзү өчүп эле турган болот бул күч бар энергия бар бирок ал өчүп турган болот соболуп муну тутандырып ийгенде жанагы анан арам шахват ойгонот экен да ошону ойгондура турган нерсе көз болуп эсептелет экен элестетсеңиз а бүгін біз азыр могу эмеде чолпон атада чолпон атада бир адам ушул сабакта баянда оң жакта отурду көзү азиз киши экен бир кылт этпей отуруп укту десеңиз сабакты эки саат суроо жооп угуп анан белек берип сиз дуба бериңиз биз дайыма дуба топтойбуз да дуба алыш керек дуба менен эл көгөрөт дуба кылсак калпакты эмне максатта кийгизсеңиз кудай таалам кабыл кылсын максатыңыз жеткизсин екі дүйнө қыжалаттық иштерден құтқарсын деп екі дуа берді бірақ жүрөктөрдүн барлығын ыйлатып берді да ошол адам көзү азиз болып имам сап айтты э бизге мына өзүңүздөр күбөсүздөр туурабы каракем бұл жалған емес эми ем жалған айтылбайды деле бірақ мына бул кишилер күбө кымбат баалуу жанаыа кол менен окулган куранды ошко барып окуп келди дедиби караке барып бияктан көлдөн оқып келіп кол менен болады дагы болот экен жанагындай быдыракей болот го ошо менен окуп анан устазга телефондон мен азыр кармап окуп берейин сиз мени текшерип туруңуз деп анан жатка айтат экен тамашалайын деп жаап койдуңбу тиги китебиңди де, куранды деп анан э бул шылтоо жок экен да бир тууган көзү бар болуп туруп ушул күнгө чейин алланын китебине көз жүгүртө албасаңыз бактысызсыз ачык эле айталы мындай бири бирибизди жылмалабай элечи көз бар болуп туруп алланын китебин окуй албасак көз бар болуп туруп үйдө үй таалимин эй эркек үй бүлө башчысы кечиресиз мен мындай катуу кетпейин мен өзүм айтып атам калыс өзүнө айтып атат деп түшүнүңүз бул темпте темпти кечиресиң эй бар болуп туруп үй бүлөнүн башчысы болуп туруп аялыңды балдарыңды кыздарыңды отургузуп таалим окуп бере албасаң кандай атасың сен ошолордун сабагына жардам беришип балам сабакта жетишүм кандай деп карап бере албасаң калыс кандай атасың сен кыргызстан үчүн туруп кудай көз берсе көздөн жаш агызып э элим үчүн деп ыйлай албасаң кандай кандай жарансың сен кыргызстандын пайгамбарыбыз салах алейхи аламдын үммөтүн сүннөтүн бир бир сүннөтүн аткара албасаң кандай үммөтсүң сен калыс бул жерде ошону айтып атат да мына адамдын көзү арамды карай берсе дейт шахватты карай берсе көнүп калат дейт шахватка көнүп калат анан баш ийбей баштайт дейт ошол да үй үйбөллөр көп келет ажырашын көпч анан кеңеш беріп аялдар айтат көчөдө жүрүп мени көз келбей карайт дей бұл арамды жалғыз қалғанда көре берген өзі қармайын десе де көзү кетіп калат бияка жанагы короого атты баққанда анан буулугуп калат го бергенде бас ибейді го тизгин бербей көз арамға көніп қалса адамға баш ибей калат деп атады мояқты қарап мояқты қарап калат да құдай сақтасын Арамға қарау бұл көздің ең жаман жамандығы дейді. Арамға қарау бұл көздің ең жаман жамандығы дейт қараңыз ол жерде египетте мысырда биз ахмад шауқи деген чоң ақын өткен аябай залқа ақын өткен. ушундай диндар мұның ақындығы пайғамбарымыз салаллаху ах мы мактап жүрүп өткөн да бул киши атын эстеп калаңыз илимди билиш керек ахмад шауқи деген іздеп коюш керек ошол кісі айтып атат адамдын жаны дейт көзү биз айткан арамдан ырахатка батса дейт көз арам күнөөнү кылса байкуш кабит деп коет боор кыйнала берет дейт бөйрөк кыйнала берет дейт адамдын көзүнүн кесепетинен эч бир тиешеси жок боорго зыян келет дейт муну медиктер түшүндүрүп берсин да эми элестете бериң арам нерсенин баары боорго күч алып келет экен да бул пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үшін айтып атат да мына адам баласында зинадан үлүшү жазылған дейді. ал сөзсүз ага жетеді дейді көздің зинасы арамға короо тилдин зинасы сүйлөө нафсиникичи жаман нәрселерді қала. нафси дагы зыйна кылат да жаман нәрселерді қала құрылай үміт ал эми уяттуу жердики бүт ошол нәрселерді тастыктайт же тастыктабайт дейт бұл ұяттың мүшесі демек зина қылып коет экен да бул мүчөлөр да анан демек бул көздүн чоң күнөөсү арамга кароо э жана кулактыкын санабадыкпы көздүн экинчи чоң күнөөсү бирөөлөрдү өзүнөн ылдыйларды кээкерденип текеберленип төмөн кароо бөлүнүү да туугандар мен боз териликмин боз терликтен башканын адам эмессиң же мен түптөн көөч айланбосом түптүктөр кыйын а башкалар адам эмес депчи же бирөө баткен эми баткендиктер антпес чыгар эми мисалы да ушинтип бөлүнүү мен өзүмдү ооруманчыып айтайын мен эле силер кимсиңер депчи Адамдың бузулушу құдайға жақпағаны бирөөнү кемсинтүп өзүн кыйын мактагандан башталат экен да бөлүнүүдөн башталат екен. Ма? же болбосо бирөөгө мынтип кедей тұрбай а байкуш ушундай турбайбы керек болса күнөөкөр адамды да күнөөкөр тұрбай деп қараш көздің күнәсі болып эсептелет екен. ошон үчүн биз сабакта айтабыз го мас адамды мына батасын алып коюш керек деп өткөндө академияда чубаксадын академияснда акыркы төртүнчү күнкү өт экинчи үчүнчү төртүнчү күн сабак болуп атат ошондон кийин сабак кылып анан биз куфтанды окуп эле чыгабыз да эртерээк үй алысыраак сүннөттү окуп эле анан куфтанды окуп алып арттан сүннөт окуйюн деп баратсам бир киши отуруптур акыркы могу төртүнчү күнү сабакта бейшембиде мас экен таксыр дейт токтотуп мен куран китеп окуюн берчи дейт кубалабаш керек байкуш анын туугандарына батпай калган үй бүлөсүнө бара албайт көчөдө да батпай калган акыркы үмүтү бул мечитке келип атат да балким кудай мени кабыл кылат депчи анан биз мечиттен кубаласак ал каяка барат бир тууган ал мас болсо да жүрөгүндө мындай соолуп бараткан чырак болсо да үмүт кылып келди да ошолчу эй мас эмне бар деп дебеш керек да кудайдын мээриминен үмүт кылып баардык нерседен качып ал кудайдын үйүнө баш корголоп келди да байкушчу келди да мен куран окуйм келчи депчи э балким ошол мастын башына біздің күйүтчү биздин біз түшсө шығып динден чыгып кетишибиз мүмкүн эле кудай сактасын э дагы жакшыал ичип эле кетиптир да эми ичип эле кетиптир деген албетте ал жеңіл күнәні санап аткан жокпуз бирок бирөө жарым аны көтөрө албай өзүнүн жанын қиып алса мүмкін эле да туурабы ошоны көтөрө албай ошон үчүн акыйда илиминде чоң эреже бар ибрату хаватим этибар чыныгы баягы бакылдаган эчкини суу кечкенде көрөбүз дейт суу кече турган убакт бул өлүм өлүм алдындагы учур ошондо балким ал өзгөрүлүп кудайга эң жакын адам болор туура ошону адам катары көрбөгөн адам ошонун кейпин кийип калаар да абдулкадыр жилани чоң оли адам ошо күнү мурид шакирттери менен бисмиллахи рахманир рахим көчөнү көчөдө көчө бойлоп сабакка келатышса көчөдө бир баткак кунап ошондой мас киши жаткан экен ошондойбу ошондой ошондойбу ошондой үчүнчүл ошондой ошондой деп бакырып ыйлаган экен да абды кадыр э бул кандай сүйлөштүңөр силер ошондой ошондой деп акырында катуу ыйлап калдыңар эй абдыл кадыр сен кудай таала ыйман берген оолиялык даражага жете сенби ошондой абдул кадыр мен масмынбы ошондой тоготери да эми окуяны үчүнчүсү э абдылкадыр кудай кудуреттүүбү сени менин ордуңа мени сенин ордуңа алып келүүгө ошондой деп ыйладым дейт биз билбейбиз да биз көр пендебиз да ким кепилдик бере алат мен ушул ыйманды ынсапты кудайдан суранабыз аракет кылабыз бирок тынсынганга акыбыз жок экен да керек болсо ошол масты мынтип кэкер адамды жаман көрбөйбүз анын ичкенин жаман көрөт экенбиз да анткени ошол ичпей калса ошол эле адам да кайра жакшы көрүүгө туура келет мамиле кылыш керек да туурабы демек анын ичкен сыпаты дұрыс емес болып атат бірок байқап көрсең жөн адамдар ичпейт екен гений адамдар ичип кетеді екен да мындай коомду түшүнө албаган адамдар ичип кетет экен да ошон үчүн туугандар кудай таалам бирөөнү кандай абалда болбосун мындай жаман көз караш менен тыңсынып карагандан кудай сактасын биз бечарабыз да биз бечарабыз кудай анын тообосун бир мүнөттө кабыл кылышы мүмкүн эмнеге ал канча деген мастар бар тақсыр мені кешіріп қойыңыз деп колун ал нафсисине баш ийип бирок жүрөгүнөн кудайдан суранып атат да э кудай депчи мына мен сізге бір оқиға айтып берейін саид багдаш устазыбыз шам мамлекетинде чоң ұстазыбыз бір чоң мешітке имам болып даярданып барып қалды дейді өзі суранычы бойынша ал жерге имам түтпейді екен адамдары чыр қылып кылып ошо мастары декеттери зектері келіп алып кыйнап эле кетирип ийишет екен Бұл атайын чоң алым ошол жерди тандап барған екен, барып анан биринчи эле мешіттің тегірегінде тегерегиндеги реке тизек анан жанагы алкаштарды мас адамдарды жакшы мамиле бейлек белек соға соога тартуулап сіз деп жақсы сүйлөптүр көңүлүн алыптыр анан ошолордун башчысынын аты Абдул карим екен. ошол топтың чөйрөнүн анан жүрегін тартып икром муслим кылып жакшылык көрсөтүп көрсөтүп анан араб өлкөлөрүндө рамазанда рамазан орозо айында кадырдин кечесинде бизде деле кудайга шүгүр өтүп атпайбызбы дуба кылып ошондо алардын үрп адатын эң аалым илимдүү амалкөй кадыр барктуу адам келип дуба кылат экен да анан жана устаз дуба кылайын дегенде бүгүнкү дубаны жана акырын канча убакыт аракет кылып аракет кылбай себеп болуп мечитке уялып кирип калды да бирок жашынып кирип окуп кетип Бүгін абдул карим дуба кылат деген екен да жаңағылардың башчысын қызарып татарып қатып шығып кетейин болбай қармап қалып микрофонға келген екен баягы адамның жүрегі ашылған аллах таала акыйкатка қап келді только ыйлаптыр мечиттин баардыгы ыйлаптыр да анткени менен байланышып атат да құдай мас адамды тообаго бір көз ирмемди алып келіші мүмкін егер кемчилигин мойнуна алса бирок текеберчилик кылган адамды алып келбеши да тообого биздин жүрөгүбүздө текеберчилик болуп анын жүрөгүндө текеберчилик болбошу мүмкүн да ушуну айтып атабыз да биз көздүн күнөөлөрүнүн бири үчүнчү күнөөсү кудай жараткан кооздуктарга карабоо дейт пикир ой жүгүртпөө дейт мына көлүбүз турат кереметтүү көлдүн толкунун карап канча кудайдын улуктугун көрсөңүз болот тообуз турат араб биз окуп атканэ какыраган чөл ошого да шүгүр этип алланын кереметин көрүп жүрүшөт да бизде ушундай керемет туруп көрө албай атабыз да кудай таала субханалла көөдөнү сокур кылса жаман экен да көз дейт көрө турган көз жакшылыктарды көрөт дейт да жакшылыктарды көрөт дейт кудай сактасын тилдики эменики кете берет жүрөктүкү кете берет могу акыркысына киреличи кечиресиз уруксат берсеңиз дебедиби кыргызчасын эстеп калдыңыз да э кудайым мени беш нерсенин жамандыгынан сакта кулактын көздүн тилдин жүрөктүн анан уяттуу жердин тил түшүнүктүү эми көкүрөк жүрөк дегенде жаман этикат жаман ишеним мындай кудайдын кудуретинен шектенүү жаман ойдо болуу кызгануу мунун баары жүрөктүн оорулары да акыркы жанагы бел уругумду жаман жерге төгүүдөн сакта дегени уяттуу жерин айтып атат зинага түшүп калуудан уят түштүү кылуудан сакта деген сөз экен зинага алып бара турган жолдордон сакта деген сөз экен да булчу бул деген сөз дагы Құдайым жаман некесіз балалуу болудан сақта деген сөз екен. же болбосо тұрып, тұрып арақ учурунда кошулуп қойып мас болған учурда же болбосо менің урпагымдын бел суумду жаманынан дегендин мааниси бүт маанини камтып алган қысқа сөз жаман баланың атасы болып қалудан сақта деген екен. жанын сақташ керек жанына жан can кечтиликке баруу суицидке өзүн өлтүрүүгө жол берү бул чоң арам болуп эсептелет азыр буна токтолобуз үчүнчү сактала турган динибиздеги зарыл максаттардын бири бул хифзул акыл акылын сакташ керек акылына доо кетирген дезинформация баңгизат булардын баары арам ичкилик арам болуп эсептелет андан кийин хезул насап урпагын сакташ керек зинага бару арам болуп эсептелет урпагы бузулат да бешинчиси улма байлыгын сакташ керек адалдан тап туура эмес жолго ысырап кылуп ысырапкорчулук менен колдонуудан сакташ керек туура орду менен колдонуш керек кээ бир аалымдар алтынчыны кошкон кадыр баркын аброюн төкпөй сакташ керек дейт ыйман түшүнүктүү экинчи жана жанды сактоого келсек эмнеге жанды сакташ керек эмнеге жанды кыйган адам күнөөкөр болот мындай терең токтололу анткени жан өзүнүкү эмес кудайдын берген аманаты ошон үчүн жан кудайдын берген аманаты аны құдай берді, құдай өз алуға ғана укуктуу жангештілікке шайтанға жинге башқа салып барбаш керек өлтүрүү менен бұл адам маселе чечилбейт бұл маселе түбөлүктүү коркунучтуу абалга алып барып коет кайра бул чечим эмес ичкиликтен жол тапқан чечим эмес бул бул эркектин алсыздыгы өлүмдөн жол тапқан бул шайтандын көрсөткөн жолу а кудайдын көрсөткөн жолу пайгамбарыбыз с алехи асалам көрсөткөн жолу урматтуу жатар кийин угат да сабакта айтып атат аллах таалам пайгамбар хадисте аллах талағ, алла аллах көп күнөөлөрдү кечирет алла шерик кошкондон башка күнөөлөрдү кечирет шерикти кечирбейт андан башка күнөөнү кечирет деп ататалланын үмүтүнөн күдөр үзбөгүлө бүт таштап кетип сүйгөн кызың башка болсо эметпе биринчиден арам сөйлесуге барба таштап кетсе аны менен бітпейді құдай саған сага теңиңди даярдап атат деген маселе бул акыркы чечим эмес кудай өзү бизге жашо берип атат пайгамбарыбыз салаллаху алейхи ссалам хадисте айтаталлах таала пенденің тообасын қабыл кылат күн батыштан чыкмайынча же кіші қиямат жан қарғырап алып келмейінше дейді анан мұны түшүндүк бул арам жаназа түшпөйт түшпөй калыш коркунучу бар эми ал ичинде токтолобуз бирок түшпөй калыш коркунучу бар этиятташ керек адамдар айла жок келип окуйт өтөт дейт бирок коркунуч бар да баары бир кыяматта оор абалда турат асылган абалда кудай сактасын анан биз маселени арам экенин билдик кантип алдын алабыз дегенге бурайын маселени ошолордун көкүрөгү бош болгон себептен ушул абалга барып атат туугандар ыйман менен толтуруш керек эле ынсап менен толтур ошол бир тууганды алдын алыш керек эле кээ бирлер кайрылган болушу мүмкүн Ауа менің қараңызшы Ауа мен ушинтип отырмын ұқпағандықта да баягы эле қойып ал келген жер іздеген адам жанын кыйюу оңой бе ал бұға барган ұққан емес. убактысы болған емес. Бұға барган уккан емес буга барган уккан емес корутунду шығарған тыянак шығарған мен коомго керегі жокмун давай деп кеткен да туугандар тууган тұру катташупу амалда туруу бешамалда можакта чечкенде макомикашката сөзсүз ким кандай болуп атат мектептер менен тыгыз мамиледе болуу ата эне балдардан кабар алуу ошон үчүн биз муктажбыз ошол нерсени баарлашууга муну менен иштешкен психологдор башкалар айтып атат булардын көйгөйдүн алдын ала турган нерсе ата эненин баарлашуусу ата эне көзү жок болсо жакын менен төгүш керек ичиндегисин дартка айланбаш керек же шайтанга таштабаш керек аны алдыныараак барып каарыкелерди таап мындай жакшы устаздарга дем салдырыш керек күйүш керек бир адамды куткарып калган бүткүл адамды куткаргандай сооп берилет дейт Жалғыз нафсине шайтанға қалтырбаш керек аны демек дин мээнетини дауатты кылышыбыз керек сабақты иманды кылышыбыз керек Дамылам, алла разы болсын сиздер